Ирандын Зурхане спорту. Ирандын Зурхане спорту бул Иранда, азыр Азербайжанда жана Туркияда 2,5 миң жылдан ашык убакыттан бери өткөрүлүп келе жаткан салттуу элдик күрөш стилинин аталыштарынын бири. Пахлавандар, баатырлар же балбандар машыккан салттуу спорт жайы Зурхане же Зорхана деп аталат. Перистердин зор, күч жана хана үй деген сөздөрүнөн. Башкача айтканда күч үйү же күчтөрдүн үйү. Демек балбандардын машыгуучу жайы. Зурхандагы машыгуулар бий тепкичтери менен башталат. Алар согуштук духту жана маанайды көтөрүү үчүн уюштурулат. Зурханеде күрөш менен гимнастика бириккен машыгуулар менен даярдыктар көрүлөт. Анын бири таш алуу. Адатта балбандар 60 килограммдан турган согуштагы калкандын көрсөткүчү болгон 2 жоон жыгачты алып, өңкөрөсүнөн түшүп колдору менен ылдый өйдө кыймылдатып өнүгүү жасашат. Машыгуунун дагы бир түрү айлануу. Мында балбан эки колун толугу менен ачып, эки тарапка бурулуу менен сааттын жебеси айланган сымал атайы тегерек аренада айланышат. Бул айлануу убактысы 2-3 мүнөт уланат. Мындан тышкары мил ойноо, мында жүк жыгач сойулдар менен, ошондой эле темир калканчтар жана күжүрмөн жаа түрүндөгү каражаттар колдонулат. Зурханедеги машыккан аспаптар кыйла оор. Мисалы пехлевандар машыккан 2 союл биригип 40 килограмм, ал эми жаанын салмагы 20 килограммга жетет. Машыгуу кошти пехлевани деп аталган күрөш менен аяктайт. Анда атаандашты жерге салуу керек болот. Зурхане жомок каармандары менен баатырларын жана суфизмдик ырымдарды камтыган өзгөчө каада салттардан турат. Бул атап айтканда муршет, мастер, ал барабан кагып ыр саптарын келтирет. Пиш кесфат, лидер, таж, таажы же факыр, жакырчылык. Дүйнөгө белгилүү акын, философ жана тарыхчы Фирдауси 11-кылымдагы Шахнаме эпосунда Перс падышаларынын династияларынын 5000 жылдык башкаруу мезгилин сүрөттөгөн. Анда мифтик жана реалдуу түрдө айтылган баатырлар менен балбандар баяндалат. Иран жомоктору жана уламыштарында бардык каармандар баатырлар жана балбандар болгон. Алардын эң белгилүүсү Рустам. Ал гректердин Геркулесиндей бир катар улуу эрдиктерди жасаган. Ирандагы Зурханенин калыптанышы 3000 жылдан ашуун убакытты түзөт жана ал милдеттүү түрдө согуш өнөрүнүн бир бөлүгү катары эсептелет. Тарыхта бул спорттун түрү элдин каада салтына жана турмушуна терең сиңген. Ал тургай Иранда күрөштүн аталышы бир нече мааниге ээ. Анын бири кошти же Ирандын пахливан, баатыр деген сөзүнөн алынган пехливани. Зурханени балбандарды даярдаган атайын гимназия деп да атаса болот. Анын ички түзүлүшү байыркы метрополитан храмдары ритуалдарына окшош жана ушул күнгө чейин сакталып келген зарастризм, митраизм жана суфий окууларынын көптөгөн компоненттерин камтыйт. Зурхана менен машыктыруучу жай эч бир нерсеге окшобогон дүйнөдөгү жалгыз мекеме. Имарат үстү жагында тешиги бар купол түрүндө негизделет. Машыгуу аймагы Гоут деп аталат. Анын так борборунда 1 метрге чейин тереңдиктеги 6 же 8 бурчтуу тегерек жасалат. Аренанын айланасында көрүүчүлөр жана кийим алмаштыруучу бөлмөлөр орун алган. Тарыхка кайрылсак 630-жылдары арабтардын Персияга кол салуулар учурунда Зурхане жашыруун машыгуу жайы гана болбостон, адамдардын каршы туручу тилектештик жана биримдик борборлору болгон. Зурханеде муршид, бул баары баш ийген машыктыруучу. Ал аренада спорттун байыркы салттарын сактап, машыгууларды аткарууга жетекчилик кылат. Зурханеде спортчулар үчүн даражалар системасы бар. Биринчи даражадагылар жаңылар, экинчиси даярдалгандар, үчүнчүсү пахливандар, төртүнчүсү пахливандардын пахливаны жана эң бийик даража жахан пахливан, дүйнөлүк баатыр. Ал легендарлуу Рустамга тиешелүү болгон. Жана азыркы Ирандын баатыры, Олимпиада жеңүүчүсү жана эркин күрөш боюнча дүйнөнүн көп жолку чемпиону Галемреза тахти татыган.
Зурханенин этникалык эрежелери суфий идеяларына окшош. Ага ылайык эң негизгиси жүрөгү таза болушу керек. Пахлеван үчүн эң негизгиси такыба, адептүү, кайраттуу, мээримдүү болуу жана адамдарга жардам берүү. Эң негизгиси жүрөгүнүн таза болуу сапатын ирандык балбан Галимреза Тахти көрсөткөн. Ал Александр Медведев менен болгон күрөштө анын жарадар болгон бутуна атайлап кол салбастан утулуп берген. Иранда Зурхане менен адамдар өмүр бою алектенишет. Ошондуктан бул спорттун түрүндө жаш балбандардан тартып 60-70 жаш курактагы көптөгөн адамдарды көрүүгө болот. Иран мамлекетинде Зурхане менен машыктыруучу 500дөн ашык мектеп бар. Ага аялдарга кирүүгө уруксат жок. 2010-жылдын 16 январында Ирандын салттуу Зурхане күрөшү ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине кирген жана дүйнөдөгү эң байыркы спорт деп таанылган. Ал эми 2004 жылы эл аралык Зурхане спорт федерациясы негизделип, аны дүйнөлүк деңгээлге алып чыгуу аракеттери башталган. Азыркы учурда Тажикстан, Германия, Непал, Түштүк Корея, Азербайжан, Туркия, Белоруссия, Мозамбик, Бангладеш, Литва, Эфиопия, Польша, Индонезия жана башка дүйнөнүн 70ден ашык өлкөлөрү аталган федерацияга мүчө болуп саналат. Жана ар кандай форматтагы турнирлер өткөрүлүп турат. Ал эми ирандыктар үчүн негизги турнир 21 март Норуз майрамында уюштурулат. Бул күнү өлкөнүн негизги пехлеваны аныкталат.